Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля Мухаммадин ва али ва сахби ажмаин. Ад-дурус нахвия, биринчи китеп, биринчи сабак. Такаввунул калимат, сөздөрдүн куралуусу, түзүлүшү. Минал хуруфил хижаияти татараккабул калимат. Алфавиттик тамгалардан сөздөр куралат. Демек, башка тилдердегидей эле араб тилинде дагы сөздөр тамгалардан куралат экен. Идах. Ачыктама. كل واحد منا يعرف الحروف الهجائية التي أولها الألف وآخرها الياء. Бизден ар бирибиз абалкысы алифтен башталып, аягы я тамгасы менен бүткөн алфавиттик тамгаларды билет дейт. فمن هذه الحروف, демек, мына ушул тамгалардан, تتكون جميع الكلمات التي نتلفظ بها في محادثتنا ونستعملها في مخاطبتنا. Демек, мына ушул тамгалардан биз өз ара бири бирибиз менен сүйлөшкөндө колдонгон, бири бирибизге кайрылганда пайдаланган баардык сөздөр түзүлөт экен. Мислу абин, уммин, ахин, ухтин, ижтихадин, нажах. Демек, мына ушул мисалга ала турган болсо, аб ата, ум эне, ах бир тууган, ухт эже же сиңди, ижтихад аракет, нажах ийгилик деген сөздөрдөй эле араб тилинде, демек, мына ушул сөздөрдүн ар бириси алфавиттик тамгалардан түзүлгөндүгүн байкасак болот. وقد تكون الكلمة حرفا واحدا. Эми араб тилинин бир өзгөчөлүктөрүнүн бирине азыр токтолобуз. Эң негизги, эң биринчиден, мына ушул араб тилинде сөз дегенде ал сөз бир тамгадан дагы түзүлүшү мүмкүн экен. Араб тилинде негизинен хуруфул мабани жана хуруфул маани деп бөлүнөт. Хуруфул мабани деген бул алфавиттин катарындагы тамгалар: алиф, ба, та, та, жим, ха, ха деген. Ал эми хуруфул маани бул маани бере турган тамгалар болуп эсептелет. Мына ошол тамгалардын бири дагы, мына маани бере турган тамгалар дагы араб тилинде сөз катары кабыл алынган дагы, мына ошол сөз бир тамгадан дагы түзүлүшү мүмкүн. Мисалы, калба, ба тамгасы сыяктуу. Мисалы, биз күндө колдонуп жүргөн бисмилла деген сөздү айтканда, бисмилла дегенде мына ошол би деген сөз мына ошол араб тилинде сөз болуп эсептелет. Бисмилла, Алланын ысымы менен деп деген маанини берет. Ошондой эле хамза болуп да келиши мүмкүн. Мисалы, Куранда Шарх сүрөсүндө келгендей, алам нашрах лака дегенде, алам дегенде а хамза, мына ошол сенин көкүрөгүңдү ачпадыкпы деген маани бергенде, мына ошол а деген суроо маанисин берген хамза дагы араб тилинде сөз болуп эсептелет. Жалгыз гана тамга болсо дагы, бирок бул сөз деп эсептелет. Ва харфайни, жана ошондой эле араб тилинде сөз эки тамгадан да түзүлүшү мүмкүн. Мисалы, мин ва фи деген сөздөр сыяктуу. Булар дагы тамгалар. Мин, мисалы, мин Кыргызстан десе, мисалы, Кыргызстандан десе, мин деген же фи ал масжид, фил масжиди десек, мечитте деген маанилерди берет. Ва саласата ахруфин, ошондой эле араб тилиндеги сөздөр үч тамгадан дагы куралат. Мислу айнабин ва шажар, мисалы, айнаб жүзүм же болбосо шажар дарак деген сыяктуу. Ва арбаатан, жана ошондой эле төрт тамгадан дагы түзүлөт. Мислу жадвалин ва жафарин, мисалы, жадвал же болбосо жафар деген ысымдар сыяктуу. Ошондой эле хамсатан, ошондой эле беш тамгалуу дагы сөз курулушу мүмкүн беш тамгадан. Мислу сафаржал, мисалы, сафаржал, сафаржал тактап айтканда баягы бий алма. Ва ситтатан, ошондой эле алты тамгадан дагы куралат экен сөз. Мислу зафаран, зафаран деген сөз сыяктуу, шафран. Ва сабатан, жана ошондой эле жети тамгадан дагы түзүлөт экен. Мислу истифхам, истифхам деген сөз сыяктуу. Истифхам бул суроо деген мааниде. Вала татажавазул калимату хазал адада, демек, араб тилиндеги кандай гана сөз болбосун, ушул сандан ашпайт. Тактап айтканда, араб тилинде кандай гана сөз болбосун, эң азы бир тамгадан башталса, эң максималдуу акыркы чеги жети тамгага барып такалат. Мына бул араб тилинин өзгөчөлүктөрүнүн дагы бири ушунда. Демек, кандай гана сөз болбосун, ал эң көбү жети тамгага чейин гана барып чектелет, жети тамгадан ашпайт экен.